улуттук банк баткен облусунда ишкердик жүргүзгөндөрдү жана тажик тараптын кол салуусунан жабыркаган тургундарды колдоо максатында жеңилдетилген шартта насыя берүү токтомун кабыл алды бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы кабарлады аталган токтомго ылайык улуттук банк коммерциялык банктарга микрофинансылык уюмдарга жана кепилдик фондко баткенде ишкердик жүргүзгөн насыя алуучулардын кредит кепилдик алууга табыштамаларын артыкчылык берип кароону сунуштайт ошондой эле кредиттерди берүү боюнча өзүнүн ички жол жоболорун кайра карап чыгуу зарылчылыгына айтқан аны менен ғатар кредиттерді, кепілдіктерді алудан насия алуучылар тарауынан. тарабынан берилүүчү документтер боюнча улуттук банктын талаптарын жеңилдетүү өрежелері қаралған. мындан тышкары насиялық рейтингтин негізінде берілген кредиттің өлчөмү көбөйтүлүп керектүүө ақчыларын берүүдө алуучунун орточо айлык кирешесине болгон катышы кайра қаралып чыкканы